Қазақстан Түркменстанға экспорттың жалпы көлемін 120 миллион долларға чейин товарлардын 80 түрү бойынша көбөйтүүгө даяр Өткен жылдың жиынтығы бойынша өз ара товар жүгүртүү жары миллиард доллардан ашкан Бұл туралы Түркменстанның президентіменен менен кеңейтилген сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Қасым жоомарт токаев за 5 лет объем взаимной торговли увеличился практически в беш 4... жылдын ичинде өз ара соода көлөмү иш жүзүндө төрт эсеге өстү түркмөн тарапкаржы салган жүз элүүдөн ашык компания сода экономикалық байланыштарды чыңдоого маанилүү салым кошууда өнөр транспорт логистика жана башка тармактарда бир катар долбоорлорду жана башка тармақтарда бир катар долбоорлорду ишке киргизүү пландалууда энергетика чөйрөсүндө атап айтканда газ боюнча өз ара байланыш түзүлгөн буга өкмөттөр аралык комиссиянын үзгүлтүксүз жолугушуулары жана ишкерлер кеңешинин активдүү иштеши өбөлгө түзөт касым жомарт токаев жана сердар Мухамедов сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө биргелешкен билдирүү жасап эки тарап документтер тууралуу пикирлерин билдиришти приоритетной задачей определено расширение энергетика тармагындагы интеграцияны кеңейтүү башқы милдет қатары белгеленде. Ақырқы жылдары бұл бағытта бір топ жылыштар болды. қазақстан түркмөнстандагы газ конденсат гендерін иштетүү ошондой эле түтүк инфраструктурасын кеңейтүү боюнча долбоорлорго активдүү катышууга ниеттенүүдө бүгүн казак газ компаниясы менен түркмөн газ мамлекеттик концернинин ортосунда газ тармагындагы кызматташтыкты өнүктүрүү тууралуу келишимге кол коюлду Қазақстан менен түркменстан мунай газ жана транспорт тармагында кызматташууга ниеттенүүдө тараптар ошондой эле түркменстанда қазақстандық жогорку окуу жайлардын филиалдарын ачуу маселесин кароону макулдашышты определены конкретные направления нашего дальнейшего взаимодействия особо отмечаю эки өлкөнүн интеграциясынын конкреттүү багыттары аныкталды сүйлөшүүлөр өз ара ишенимге жана ачыктыкка негизделген мамилелердин салттарынан кем калбай конструктивдүү жана мазмундуу болду саясаттын экономиканын жана маданий гуманитардык чөйрөнүн баардык багыттары боюнча эки тараптуу диалогдун учурдагы деңгээлине жогорку баа берилди двухстороннего диалога который ведется по всем направлениям в политике экономике культурно гуманитарной сфере мамлекет башчыларынын расмий визитинин алкагында тараптар ар кандай багыттарды камтыган жыйырмадан ашык документти жана эки өлкөнүн ортосундагы достукту бекемдөө жана көп тараптуу стратегиялык өнөктөштүктү тереңдетүү жөнүндө декларацияны кабыл алышты